оорунун жугуусунун темпи кандай болот? Жаңы оору чалдыккан адамдарыбыз кайсы региондордон пайда болот? Ушуга жараша дагы корректировка болушу мүмкүн. Бирок азыркы биздин планыбыз боюнча 11 майдан тартып калкты тиричилик жактан Тейлөө чөйрөсүндө өзгөчө болот. Сантехник, электромонтажник, устачылык иштер, машиналарды, аппараттарды, приборлорду оңдоо боюнча ишкерликтерге жол ачабыз 11'den баштап. Калкты финансылык Тейлөө чөйрөсү, микрофинансылык компаниялар, ломбард, камсыздандыруу компаниялар 11'den баштап иштесе болот. Анан 21 майдан баштап деп атабыз. Эл көп топтолуучу жана биз айтып аткан калган чөйрөлөргө уруксат берели. Ошентип жүрүп отуруп биз ойлойбуз 3-4 этапта биз экономиканын секторлорун ишкерликти кайра ишке киргизүүгө бардык шарттарды түзүп беребиз деп ойлойбуз. Санитардык, гигиеналык нормаларды сактаганда биздин өзүбүздүн оперативдик штабтын деңгээлинде текшерүү жүргүзөбүз. Ошол шарт колдонуп атабы, колдонбой атабы. Эгер колдонулбай атса, анда биз мыйзамдарга ылайык жетекчилерге чара көрөбүз.